Адамдар, бир адам кубанычына жолугат, бир адам шоруна жолугат, а бир адам тагдырын таптакыр өзгөртүүгө жолугат. Адам өз тагдырын өзү тандайт экен. Ал бактылуу тагдырбы, шордуу тагдырбы, аны кийин кечигип көрөт. А мугалимчи? Мугалим сабактын эле эмес, тагдырдын мугалими. Тагдыр — адамдын жашоо жолу. Ал жолдо ким кандай өмүр кечирет, ким кандай багыттан бактысын табат, анын баары мугалим баштап берген тагдырдан. Ал жигит Адиланын багына жолукту беле же шоруна жолукту беле? Түбөлүк жан шерик кылбаган соң, о тагдыр, анда ошол күнү аны эмнеге жолуктурдуң? Адила дал ошол маалда мага ушундай ой келди: бакыт жоготкондук эмес, тапкандыкы. Ага качан гана адам өз жолун тапканда жолугат. Бул китептин, билсең эгер кадырын, билим деген далай сабакча чорон алкап мактап окуганга татыктуу автор жазган окуянын асылын уксаң эгер, кыска сөздөн терейин. Алгач сөзүм баш каарманга берейин. Адила ким, кандай жан ал? Бир сөзүм алтын адам, тегеренип кетейин. Миң кептерим байлабайын жүгөндөп, менин мекен баркын билбей адам жүрөт көп. Айыл, шаарын, дала, тоолор, баарысын авторго алкыш, сонун жазган сүрөттөр. Угасың э? Дагы сөзүм тартуулайын, талыкпайын, каармандарды аруулай. Жолуңарга түгөй тилейм баарыңа, жолдуу айдай жаркыраган таттуудай. Сөздөр агат казактарга залаалап. Сүйүү эмне? Сүйүү деген аманат. Сүйүүсү үчүн эч кайтпаган бирөө бар деги. Ким ал? Саламатпы? Ооба, чындап саламат. Акыйкаттан акыйкат бар, таана аласың буга кимиң. Ар бириңер тагдырдын мугалимсиң. Акыйкат бар, таана аласың буга кимиң. Ар бириңер тагдырда мугалимсиң.